Чакан ГЭСтерди куруу менен электр энергиясын өндүрүүнүн көлөмүн көбөйтүү натыйжалуу жана ыкчам инструменттердин бири болуп эсептелет. Бул багыттагы аракеттерибиз энергетика системасынын туруктуулугун жогорулатып, муктаждыктарыбызды четинен азайтып келүүдө. Чакан ГЭСтер — Кыргызстандын энергетика саясатынын стратегиялык маанилүү багыттарынын бири. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 48 чакан ГЭС иштеп жатат. Алардын жалпы кубаттуулугу 180 мегаватты түзөт. Учурда жалпы республика боюнча дагы 50 чакан ГЭСтин курулушу жүрүп жатат. Быйылкы жылдын иш планында алардын 13үн жылдын аягына чейин куруп бүтүрүп, ишке киргизүү мерчемделген. Алар энергетикалык көз карандылыктан кетүүгө, импортко болгон көз карандылыкты азайтууда бир топ роль ойнойт. Ошондой эле бул тармактагы жетишкендиктер аймактарды тең салмактуу өнүктүрүүгө, инвестицияларды тартууга жана мамлекеттик жеке өнөктөштүктү кеңейтүүгө шарт түзүп, жашыл экономикага өтүү боюнча мамлекеттик саясаттын ажырагыс бөлүгү болуп саналат.